Казактар бизге чалып, казак эли, могуреки аспапты көрүп атасыздар, ушул аспаптын көмөкөй ыкмасын үйрөтүп, 5000 ооз комузчу чыгарып туруп, Гиннес китебине ушул казак элинин аспабы деп киргизип бересиңер дейт. Астанадан, Алматыдан, мына мен жакында кеткен атам Астанага, барып туруп, бүт договор түзүп, өзүмдүн эмне шартта жашайм, баардыгын көрүп, күбө болгону кетип атам да. Ошол жерде ушул аспаптардан мен 5000 ооз комузчу чыгарып, казак элинин ооз комузчулары деп көчмөндөр оюнда 5000 ооз комузчуну чыгарып туруп ойногондо гана бийликтегилер билет да биздин баркыбыздычы. Азыр билбейт, азыр эч маани деле бербейт, азыр жетпейт менин сөзүмчү. Ошол учурда жайнаган 5000 казак чыгып туруп, шаңкобуз деп коет, ушул аспаптарды ойноп, мен алдында туруп үйрөткөн мугалим деп ойногондо гана өкүнөт да. Ушул нерсени Садыр Жапаров, урматтуу биздин президентибизге айтат элем: ошол деңгээлге жеткизбей, ар бирөөбүздү, ушу маданият тармагын үй менен камсыз кылсын да.